Спорт – ден солуктун булагы. Ушундай аталышта Кадамжай райондук ички иштер бөлүмүнүн жашы жетелек өспүрүмдөр менен иштөө инспекциясынын кызматкерлеринин демилгеси менен спорттук иш-чара уюштурулду. Бул ирет район борборунан 75 чакырым алыстыкта жайгашкан Совет айыл аймагынын Кан айылында жаш өспүрүмдөр арасында спорттун волейбол жана футбол түрү ойнотулду. Бул оюнга Кыргыз Кыштак айылынын Миталипов, Тургунов орто мектеби, Кан айылынан 72-нчи кесиптик лицей, Кан орто мектебинин 9-нчу, 10-нчу, 11-нчи классынын мектеп окуучуларынын ортосундагы спорттук оюндар кызу өткөрүлүп, көрүүчүлөр кол чаап коштоп турду. Футбол боюнча 1-чи орунга 72-нчи кесиптик лицей, 2-нчи орунга Тургунов орто мектеби, 3-чи орунга Кан орто мектеби, ал эми 4-нчи орунга Миталипов толук эмес орто мектебинин окуучулары жетишсе, ал эми кыздар арасындагы волейбол боюнча 1-чи орун Тургунов орто мектеби, 2-чи орун Кан, 3-чи орун 72-нчи кесиптик лицей окуучулары камсыз кылды. Ушундай иш-чаралар байма-бай өтүп турса, окуучу балдардын ортосундагы ынтымак бекемделип, жаш өспүрүмдөр ортосундагы пикир келишпестик жоюлмак, дейт Совет айыл өкмөтүнүн башчысы. Бул иш-чарабыз биздин аймактык Садиров атындагы ички иштер бөлүмүнүн бөлүмчөсү, анан ушу биздин Совет айыл өкмөтү тарабынан уюштурулуп жатат. Бул негизги эле максатыбыз бүгүнкү спартакиаданын өзү аталышы спорт бул ден соолуктун булагы деген темада. Анан негизги эле максатыбыз бул жаштардын арасында кылмыштуулукту болтурбоо, зордук зомбулуктун алдын алуу, суицидди жок кылуу, андан тышкары ушу окуучулар арасында, балдар арасында, жаштар арасында патриоттук өстүрүү, спортко болгон кызыгуучулукту арттыруу, ошондой эле достукту, ынтымакты бириктирүү деген иш чаранын алкагында болуп жатат. Аталган айыл аймакта жаңырган жыл башынан бери бир да жашы жете элек өспүрүм катышкан кылмыш катталган эмес, дейт Кадамжай райондук ички иштер бөлүмүнүн Садиров атындагы Бүргөндө айылдык милиция бөлүмчөсүнүн жаш өспүрүмдөр менен иштөө инспектору Сатыбалдиев Тажиди. Бүгүнкү иш чаранын максаты бул кылмыштуулуктун алдын алуу жана суицид жана жаш өспүрүмдөр тарабынан кылмыштуулуктун алдын алуу максатында уюштурулуп жатат. Жаш өспүрүмдөргө карата эч кандай зордук зомбулук жана кылмыштуулук болгон эмес, болгон жок. Бул иш-чаранын максаты эки айыл ортосундагы жаш өспүрүмдөрдүн достук ынтымактыгын бекемдөө, кылмыштуулуктун алдын алуу, зордук зомбулук, суицид, укук бузууларга бөгөт коюу. Кадамжай райондук ички иштер бөлүмүнүн Садиров атындагы Бүргөндө айылдык милиция бөлүмчөсүнүн кызматкерлери мындай саамалыкты жыл сайын уюштуруп, өспүрүмдөр арасындагы профилактикалык иштерди үзгүлтүксүз жүргүзүп келет. Салам медиа, Баткен.